Ну, посмотрим, наверное, со стороны ситуацию, как вокруг этого, как если не будет побочных эффектов, все-таки они есть, оказывается, побочные эффекты какие-то. Кто-то умирает от них. Жок, даяр эмесмин. Ар кайсындай сөздөр болуп атпайбы, вакцинадан кийин деле ооруйсуң дейт. Ошон үчүн мен азыр айта албайм. Даярбыз, алыш керек. Ар бир Кыргызстан алыш керек го дейм, элдери. Ооба, вакцина жөнүндө уга эле керек. Азыр уктум, эми бериле баштаса, алабыз да. Өзүм сайдыргым деле келген жок вакцина. А эгер милдеттүү түрдө болсочу? Андай айла жок, сайдырыш керек. Бирок өзүм желание сайдыргым келген жок. Так точно даана билбесем, алганга даяр эмесмин. Алабыз, алабыз. Биринчи очередь барабыз, биринчи очередь сайдырабыз. Үй бүлөбүзгө дагы сакташ керекпиз, сактаныш керекпиз, элди сакташ керекпиз. Для безопасности нужно принимать. Нет, наверное. Почему? Потому что не готова. На тестировку обычной вакцины, по-моему, год-два уходит, она у нас типа год и готова. Странно как бы. Жок, мен албайт болчумун. Эмне үчүн? Может, анын башка мындай терс таасир бере турчу нерселери бар. Мен каршымын алганга. Эми өлүп деле калышы мүмкүнсүң анын сайган, анын достоверность жок да. Алабыз, эгер алып келип берсе нормальный. Алабыз, мүмкүнчүлүк болсо алабыз, эмнеге албайбыз? Ден соолук керек да. Эми вакцинага азыр эч ким ишенбей эле го дейм, менин оюмча да. Анткени вакцина алгандар ооруп аткан турбайбы кайраданчы. Я не верю ведь в эти вакцины, тем более сейчас они совершенно несовершенны, ни российские, ни иностранные. Я вообще никак не приветствую это. Өзүңдү, баардыгын өз немесин ойлоп алыш керек да, алыш керек. Сиз үй бүлөңүз менен бара аласызбы эгер? Бар, алабыз келсе. Алабыз, эгер эмеси, даярбыз, эгер сайса. Билбейм эми, просто я не хочу. Ар кандай эмелерди көрүп деле эметесиң го, тиги бияктан жыгылып калыптыр, анан өлүп калыптыр депчи, даяр эмесмин, албайм. Мен деле даяр эмесмин, по той же самой причине: неизвестно. Тут бесплатные маски не могли раздать, теперь бесплатную вакцину раздают, что ли, тем более дорогостоящую.